мынакей стартер баштаганда жигиттер карагыла. Стартерде мен биринчи советтер айта кетейин. Бир адам өзү жеке кылганды үйрөнүш керек да. Анын себеби эгерде бир адам кармап берип, бир адам мындай кылып, ушинтип кыла турган болсо, анда стартерде кийин өзү самостоятельно калбай калат. Биринчи очередтечи. Өзүңөргө керектүү полный инструменттер алып алсаңар, мисалы кийин үйрөнүп каласыңар. Азырча пока целый наборду ачып алып иштесеңер болот. Так, биринчи мотор бөлөбүз, караңыздар. Моторду эмне кармайт? 2 болт, 2 болт бул моторду кысып турат, ал эми 2 саморез бул массаны катырып турат. Демек, биринчи мотордун чоң щеткадан чыккан плюсовой вытягивающийге катып турат, ушуну ажыратып алабыз. Биринчи дайыма туугандар, мындай бир бошотуп алгандан кийин сразу муну ажыратып, мындай кылсаңар силерге оңой болот. Тиги трещотканы кытыратпайчы. Анан ар бир чечкен болтуңар, бул болттар баягы базардагы болттардан башкача, оцинкованный оригинал. Ошон үчүн жоготпошко аракет кылып, дайын өзүнүн керектүү дайындуу жерге коюп баштайсыңар. Себеби жогото турган болсоңор, кайра берки китайский болт мындай болуп иштеп бербейт да, бекем туруп бербейт. Контур гайкасы менен, обратный гайкасы менен айтор алар жакшы болот. Бардыгын аз-азын ушинтип бошотуп алабыз. Мына щетканын саморезлерине чейин. Буларды щетканын саморезлерин бошотуп атканда жакшылап басып туруп, анан чечпесеңиздер, эгер бул жерде сорвать этсеңиздер, кийин чыгышы кыйын болот. Ошон үчүн жакшылап чечип алабыз. Щетканыкындагы алдын ала чечип алабыз, себеби мотор чыгаргандан кийин щетканыкын чечиш кыйын болот. Тоже бул саморезлер дагы не стандарт, ошол себептен жоготпойбуз. Биринчи стартерде иштегенде кол менен иштегенге үйрөнүш керек. Колдор качан жакшы эпке келип калгандан кийин, андан кийин шурповерт, гайковертке өтсөңөр жакшы. Башынан эле шурповерт, гайковерт менен иштесеңер, анын силер канчалык деңгээлде катып бошоп атканын сезбейсиңер, зака жеп калышы мүмкүн болттары. Моторду силикон менен чыгарып алабыз. Мотор менен силикон менен чыгат. Бул мотор, мына көрүп турганыңардай, азыр буну четке коюп турабыз. Мотордун өзүнүн жөнүн сүйлөшөбүз. Мынакей мотор көрүп турганыңардай бул жерде втулкасы бул жакта калды. Ошол центровка кылып берет эле. Анан мына капкакты ачабыз. Капкакты ачканыбызда туугандар, именно капкакта дагы бир втулкасы турат. Ушул втулка менен бул жердеги втулка моторду эки жака тийгизбей центровка кылат. Эгерде стат айланганда кандайдыр бир сырткы корпуска тийип аткандай звук чыгып аткан болсо, мына ушул втулкаларды алмаштырыш керек болот. Бул втулкалар подшипниктин өкүмүндө иштейт. Центровка кылат. Буларды караганда, мындай эле караганда, бунун диаметрин караңыздар. Азыр бул жердеги диаметр, бул жердеги диаметрлер бардыгы бирдей болуп аткан болсо, бул втулканын абалы жакшы деген белги. Эгерде бир жагы жейилип кеткен болсо, анда втулканы ошол жагы жейилип кеткен, втулканы алмаштырыш керек. Втулканы ошентип көз менен эле чамасы менен билип койсо болот. Анан жок, текшериш керек болсо, анда ошол нерсеге салып туруп туугандар, кандай кылабыз? Капталга түртөбүз. Эгер ошо капталга түрткөндө кандайдыр бир стук болуп аткан болсо, ошондо втулка алмашат. Мына азыр муну кыймылдаган эмес туугандар, балким капталга, капталга түрткөндө эч кандай үн жок. Мындай мисалы втулка болсо, ичине окту салып туруп, эгер ок салганда өзү плотный кармап, эки жакка мындай кыймылдатканда стук бербеш керек. Качан втулка чоңоюп кетет, ичинде мынтип бош болуп калат, мынтип үн чыгарып калат, тыкылдап. Вот ошондо втулка алмашат. Эми втулка маселеси ошол. Андан кийин мотордо негизи втулка, щетка, якорь, обмотка болуп бөлүнөт, Азыр детально бөлөбүз. Бөлгөндө туугандар, мындай кылып мотор бөлүгүн чыгарып алабыз. Монда көрүп турганыңардай, бул жерде табигый магнит, неуправляемый жөнөкөй эле магнит. Ушул магнит корпуска бекитилген болот. Эгер бул магниттер кандай эч жери сынбаган болуш керек, бүтүн болуш керек. Эгер бул магниттер сынган болсо, жаракасы болсо, ал магниттер ордунан чыгып кетет дагы. Бул контакт, бул якордун айлануусуна тоскоол болуп, клинт этип калышы мүмкүн. Ошол себептен, эгер буну магнит сынган болсо, анда буну алмаштырыш керек. Эгерде
Bunun канча абалы кандай экенин кантип билебиз? Магниттер өз ордунда турган болуш керек. А мына грязьдар болсо бунун иштешине эч кандай таасир бербейт, кыйынчылык жаратпайт. Бул грязьдар щетканын мусорлары. Буну бирок салып атканда сөзсүз түрдө щеткабы айтор щетка менен тазалап, карт менен жууш шарт эмес. Просто песокторду полный тазалап түшүрүп чыгабыз, болду. Bunun içindeki bütünbü magnittер, бул детальды коебуз. Ар бир детальды чыгарып, бүтүн болсо текшерип коюп кете беребиз. Эми щетка маселеси. Щетканы чыгарып атканда туугандар, щетканы чачылып кетпеши үчүн биз головка иштетебиз. Негизи жаңы щетка алганда бул жерге пластик менен келет. Ошол мына головкага айтор ошол өзүнүн пластигине чыгарып алсаңыздар, кийин кайра силер салганга оңой болот. Так, баары чачылып кетти. Так, чачып деле көрсөтүп коеюнчу. Негизи чыгып кетти. Мынакей караңыздар. Щетка. Эми бул щетканын бул жерде темир, пластик боло берет. Эми бул жагын карасаңыздар, щетка ар бирине щетка түшө турган мындай пластиковый идиштер бар. Ошонун ичинде пружина бар. Эми щетканы мындай салганыңарда пружина ошол щетканы алдыга түртүп турат. Бул дегени якордун именно щетка тура турган жерине бардыгын жакшылап контакт кылып турат. Щетка азайган сайын мына ушул контакт начарлайт дагы, щетканы түгөнгөндө контакт тийбей калат, ошо менен электромагнит создавать эте албай, айланбай калат. Ошол себептен щеткалардын бардыгынын заты бир. Ушундай кандай форма, түрдүү, размерде болушу мүмкүн, бирок бардыгында эле мына щеткага дагы идиш, анан пружина и щетка болуп, жана плюсовой щеткалар, жана минусовой щеткалар болуп иштейт. Бул бардык стартерлерде ушундай. Болгонун размерлери ар түрдүү болушу мүмкүн. Аны буну чогултуп атканда кандай туура чогултабыз көрсөтөм. Щетканы дагы азыр мына карап тургула, щетканын диаметри жакшы. Бунун орточо мына идишине карап, бунун размерин билсек болот. Мисалы, мына идишин караңыздар, идишинен бир аз кичинекейирээк болот. Ошол демек азыр мына щетка почти 90% бар. Эгер бул щетка идишине салыштырмалуу жарымынан аз калып, же ушу идишине жарымындай эле калган болсо, бул щетка түгөнүп атат деген түшүнүк да. Мына именно щетканы салып турган идиш турбайбы? Ошол жерден биз щетканын канчалык деңгээлде түгөнгөнүн билсек болот. Азыр могу щетканын абалы жакшы, эч жери эрибеген, эч жери сынбаган, щеткалар жакшы. Бул дагы азыр рабочий состояние. Эми якор. Якор бул туугандар электромагнит создавать эткен негизги запчасть. Көрүп турганыңардай, биринчиден якордун абалы кандай болуш керек? Якор күйбөгөн, рабочий состояниясында кандай болот? Бул жерде металдын арасында ар бир жылчыкта мындай обмотка кеткен. Ошо обмотка сыртынан лак менен защита кылынган. Качан бул күйө турган болсо, бул зым ысыйттан сыртында лакты күйгүзүп коет. Сразу көрүнүшү дагы өзгөрүп кетет, анан жыт чыгарып баштайт. Мына лактар эрип, мунун цветтери өзгөрүп кетет, карайып. Анан кийин мына щетка тура турган жери азыр мындай түз болуп турат. Ушул жерлери жейилип, тиштери бери чыгып, азыр тиштерди айлануу болуп турганда, бирок щетканын ошо именно щетка тура турган тиштер түз турат. А качан ушул зака жегенде бири өйдө, бири ылдый болуп, щетканы айланганда сындыра турган абалда чыгып калат. Мына ошол жараксыз болуп эсептелет. Анан кийин бул втулка тура турган жерлери сыйдан болуш керек. Буну наждак менен тазалаганга болбойт. Себеби бул зеркальный сыйгалак, мындай айткандачы. Эгер бул наждак менен биз кыра турган болсок, бул өкүмүнө өтүп калат дагы, втулканы бат эле жеп баштайт. Ошол себептен муну наждак менен тазалабайбыз. Тряпка менен, карт менен, май менен чачып тазалап, анан кайра ошол сыйдан бойдон салышыбыз керек. Бунун абалы мынакей таза абалы, мына ушул жерлери тегиз болуп, муну күйбөгөн, жыттанбаган. Дагы бир маселе, именно бул чыккан контакт муну коллектор менен бул жерде пресс менен кысылган болот. Мына ушул жерде дизелдерде жакшы контакт этпей калат. Жакшы контакт этпей калганда мына ушул жер аппак болуп күйүп калат. Бул жердеги светке караганда бул жердеги свет өзгөрүп кетет. Күйүп калганы билинип калат. Вот ошондо ошол контактты бириктирип пайка кылып чыкса болот. Ал боюнча дагы отдельно бир видео кылып үйрөтөм. Азыр якорду бул таза абалы. Мотор азыр данное время бизде таза. Мотор бөлүгү кетти. Эми вытягивающий релени чыгарабыз.
Вытягивающий реледе бул жерде чоң самарасы турат. Буга мындай отвертка жарабайт. Буга чоң отвертка. Тиги отвертканы 8 головка бул жакта болду. Мындай чоң отвертка номери PH3 деген отвертка. Ошол отвертка стандарт түшөт. Ушундай отвертка менен чечпесеңер, буну сарбайт этип алсаңар, кайрадан восстановление убакыт алат. Ошол себептен жакшы өзүнүн оригинал отверткасын салып эле катуу түртүп негизги бошотуп алсаңар, эң алгачкы мындай. Анан стартерди чечип, кенен кесир эле мынтип бурап чечип алсаңар болот. Муну чечип алгандан кийин муну баскан абалда кармап турасаңар, ичинде пружинасы, майда-чүйдө запчастары бар. Bunun дагы болттары, албетте стартер не стандарт запчасттары коюлат. Өзүнүкүндөй оцинкованный запчасть табыш кыйын, ошон үчүн жоготпойбуз. Мынакей чыгардык. Вытягивающий чыгарганда туугандар, вытягивающийдин өзүнүн абалы мына ушул вытягивающий. Карап турганыңардай, бул одноразовый, бул ичи ачылбайт. Негизги плюсовой бул жактан келет. Вытягивающий кошкондо ошо плюсу бул жакка өткөрүп берет. Бул реле кызматы. Ал эми вытягивающий кызматын качан электромагнит болгондо поршун ичине тартылып кирип кетет. Ошол тартылып кирип кеткен мезгилде мына ушул жерде через вилка аркылуу бендексти управление кылат. Бул вытягивающий релени биз ремонт кыла албайбыз. Себеби бул заводской литий, то есть куйма абалда келет. Ичинде мында пружинасы болот. Чыгарганда адашпайбыз. Пружинанын оң тетириси жок. Салганыбыздан кийин көрүп турганыңардай вытягивающийди түртүп туруп кой берип койсок, кайра өзү чыгып калат. Бул дегени качан биз вытягивающийди иштеткенде, вытягивающийди көрүп турганыңардай бир жагында контакт, экинчи жагында дагы бир контакт пайка болуп турат. Мына именно ушул контакт масса болуп эсептелет. Баягы именно щеткага каткан жагы. Бул вытягивающий обмотканын экинчи концовкасы, ал эми удерживающий обмотканын ичине пайка болгон. Вытягивающийди ремонт кылам десеңиздер, кандай жолдору бар? Вытягивающийди мына ушул жеринен айландырып, болгарка менен үзүп, мына капкакты ачып, капкакты ачкандан кийин мына болттардын аркасы жейилип кетет. Мисалы, мына эки контакты дайыма бир контактка бириккен болсо, именно ошол контакт бириккен жерде жана могу контакттын учтары жейилип кетет. Ошол жейилип кеткен контакттарын мына болттун экинчи тарабы бар да. Айландырып экинчи тарабы менен салса, убактынчалуу иштейт. Бирок кандай бир машинага запчасть табылбай калса, ошол жолу бар. Ошентип аңтарып салып, кайрадан ордуна салып, буларды пайка кылып, анан буну прихватка кылып койсо, пока иштеп турат. Обмотка ошентип ремонт кылса болот. Вытягивающий мына ушундай. Ичин ача албайбыз, ошон үчүн ичин көрсөтө албайбыз. Вытягивающийдин абалыны кантип текшеребиз вообще? Иштеп атабы, иштебей атабы? Муну караңыздар. Бул жердеги контагына минус, бул жердеги контагына плюс берсек, бул рычаг мындан тартат. Муну улайлы да. Азыр мен силерге мынаны иштеп көрсөтүп берем. Так, жандырдыңарбы? Карагыла. Так, азыр бизде масса азыр данное время болтка уланып турат. Массаны улайбыз и плюсовойн мынакей. Качан минусун бул жака, плюсун экинчи жака бергенде ичинде электромагнит пайда болду дагы, электромагниттин эсебинен ичинде электромагнит пайда болгондо бул поршун обычный темир, ошончо ошо темирди өзүнүн ичине тартып кирип кетип атат мынакей. Качан биз стартерди басып кармаганда мындай болуп удерживание кылып турат, кайра стартерди кой бергенде кайра кой берет. Бул бардык стартерлерде вытягивающий ушинтип текшерип алабыз. Эми бирок ушул полноценный проверка болуп эсептелбейт. Себеби биз контактты кошконубуз менен бул эки контактка ток холостой мезгилде бул өтө катуу удар менен келгендиктен бул жака ток өткөрүп берет. Бирок качан буну биз вилкага кошконубузда бул кандайдыр бир нагрузка менен иштеп калгандыктан
контакт жакшы контакт бербей калат. Ошол себептен бул бунун өзүнүн баягы симптомдору кандай? Стартте чикать этип калат, бирок айланта албайт. Чык, ошондо вытягивающий тартып аткан болот, мындай удар болуп аткан болот, мындайчы. Бирок контактка тогуп өтпөй аткан болот да. Вытягивающий жагы иштеп атат, бирок реле контагы иштебей калган болот. Аны биз ачканда щетка жакшыбы, якыр мотор отсек жакшыбы? Демек вытягивающийден көрөбүз да. Ошентип анан вытягивающий диагноз коюп алмаша берет. Анан кийин бизде редукторный бөлүгү механический бөлүк. Ошол себептен бул жерде бир нерсени чечип атканда эчтекени унутпаш керек. Бул жерде мынакей атайын отбойный резина деп коет. Бул эмне үчүн десе, бул жердеги вилка пластиковый, ошо пластиковый вилканы удар менен тартканда, эгерде буну отбойник менен ударын кайтарбаса, бул пластик бат эле сынып калат. Ошол себептен мына отбойный резина коюлат. Бул резинаны койбой койсоңор, бул вилка жакшы иштебей калат. Ошону туура чыгарып, кайра өзүнүн ордуна коюшуңар керек. Кээ биркилеринде башкача формада түшпөйт, кээ биркилердики тетири түшүп калышы мүмкүн. Ошону чечебиз. Вилка мына менен чогуу чыгат, мынакей. Редуктор мындай болуп чыгат, мына. Бул жагында втулка эле бар, башка эч нерсе жок. Втулка. Так. Редуктордун өзүн тааныштыра кетебиз. Вилка туугандар, мына бендекстин капталынан эле мынтип эле илинип турат. Мына көрүп турганыңардай. Вилка пластиковый, бул жери жейилген, жейилбегени көз менен деле билип койсо болот. Оң тетириси бар. Буну эгерде кандай чыкканын унутуп калган болсоңуздар, эминде вытягивающийдин контагы бир жака жакшы илинбейт, экинчи жака жакшы илинет. Мына ушул абалда салынат. Мына көрүп атасыз, мына вытягивающий тарткан абалда канчалык деңгээлде чыгып кетпейт. Ал эми мындайынан кылганыбызда бул чыгып кетет, ошону эле байкап калсак болот. Эми кеттик бендекс редуктор жөнүндө сүйлөшөбүз. Редуктор карагыла. Бул бендекс өзүнчө бир дүйнө. Бендекс жөнүндө отдельно айтып берем. Редуктор деген именно ушу бендекс кирип турган ок жана бул пластик. Редукторда мындай шестерналары бар. Көп эле стартерде 3 шестерналы болот, кээ биркилерде 4, кээ биркилерде 2. Мотор, именно мына мотор. Бул шестернанын ортосуна кирет. Көрдүңөр, втулкасы бар. Ошо втулкага кирет, мотор айланган мезгилде, өтө мындай чоң айлануу болуп аткан мезгилде, ушунун бул шестернанын кыймылыны мына чоң шестернага өткөрүп берген мындай кичинекей шестерналары бар. Ошол шестерналарды салып туруп, эми байкайбыз. Караңыздар, азыр мына моторду салдык. Эми азыр бул мотордун айлануусун бул корпуста кысылып турат. Мотордун айлануусун 3 шестерна сырткы корпуска өткөрүп атат. Сырткы корпус айланбаганына байланыштуу ок өз ордунда айланып атат. Эми караңыздар, мен азыр моторду бурап текшеребиз. Караңыздар, бул канчага бир экен. Мотордун бул жерине метка коебуз. И бул жерге да метка коебуз. Именно бул жерге. Канча жолу айланганда бул канча жолу айланат экен, Ар стартер ар башка болот. Ошон үчүн буну бир ушу стартерди көрөлү. Азыр мынакей турат, мына. Эми азыр мынакей. 1 2 3 4 5 6 7. Бул 7 жолу айланганда бул 1 жолу айланат экен. Бул дегени бул ушунчалык чоң высокийде айланат, бирок маселе мындай. Бул 7 жолу айланганда, бул 1 жолу айланганы менен, бирок бул кичинекей айлануу болуп атканы менен, жай айлануу болуп атканы менен, буга караганда 7 жолу күчтүү болуп калат. Ошо канча жайлашса, ошончалык күчтүү болуп калат. Буну баягындай да, бир адам токтотуп кала алса, буну бир адам токтото албайт, 7 адам токтотот. Ошондой болгон мисал катары. Редуктордун кызматы ушундай туугандар. Мунун шестернасында кыймылды мына шестерна аркылуу чоң шестернага берет. Чоң шестернанын кыймылынын жардамы менен ортодогу ок өзү айланып, ошол айланууну сыртка чыгарып берет. Эми редукторду тоже өзүнүн втулкалары бар. Мына көрүп турганыңардай шестерналардын втулкалары бар. Мына корпус катканда өзүнүн пластиковый мындай отбойник резиналары бар. Буларды салбаса туугандар, бул бат эле сынып кетет.
ошол резиналарын, втулкаларын, алдында втулкаларын полный маани берип текшеришибиз керек. Эми редукторду түшүндүк. Давайте редукторду дагы майда чачып түшүндүрүп берейин. Эми бендекс чыгарыш үчүн туугандар, бул жерде стопор бар. Стопорго мага кыска удельнителди бер, чоң түшүп аткан. Мындай бир молоток сыяктуу нерсе таап туруп эле, мына стопорду акырындап айландырып ылдый көзү урасыңар. Эми азыр негизи 13 головканы коюп туруп эле бир ылдыйга урса түшөт негизичи. Жок болуп калса мына ушундай алып, бул жерде стопорду чыгарасыңар өйдөгө. Отвёрточный, жалпы отвёрточный берип кой. Плоский отвертка. Мындай эле отвёрточный менен муну ылдыйга каратып туруп стопорду колуңарды абайлайсыңар, колду отвертка кесип кетпесин. Мындай кылып кыйгаштатып стопорду ылдыйга түртүп баштайбыз. Толук стопор ылдыйга чыкканда мындай болуп эле стопор чыгат. Стопорду да жоготпойбуз, бул табылбайт. Каленый зымдан жасалат. И кольцосун байкайбыз. Кольцонун могу стопордун кольцосу чукур жагы мындай өйдөгө өздөй салынат, түшүнүңүздөрбү? Стопорду кайрадан таккангачы. Ошону такканда мына бендекс мындай болуп чыгат. Бендекс туугандар, бул бендекстин жолу мындай. Бендекс рабочий кандай болот? Бир жака айланат, бир жака айланбайт. Бул айланбаган жагына моторго чыгып, моторду айлантырып берет. Бирок мотор айланып кеткен учурда, жүрүп кеткен учурда, мына арка жагына айланган абалда кирип кетет. Эгер бул арка жакка дагы мындай катуу боло турган болсо, стартerdын мотор жагын өзүнүн айлануусуна карама каршы айлантырганда якорь чачылып кетет. Ошол себептен бул карама каршы айлантканда стартер бул жака айландырса, бул жака айландырып, тетири бири-бирине айланганда бул мындай айланган абалда сыртка чыгып кетет. Буну ремонт кылса болот. Бунун баягы балалыгыбызда велосипедтердин 5 таш деген арканкы тормозу болот эле. Сары жез деп коет эле. Ким эски велосипед ремонт кылган болсо билет, ошолордун ичинде сары жездин ичинде 3 таш болот эле, боковойго кысат. Именно ошо таштардын размерлери өзгөрүп кеткенде, тоголок эмес, мындай кыйылып калганда тормоз жок болуп калат эле. Булда дагы дал ошондой эле, ичинде ар жерде 5 таш жайгашкан, аркасында пружинасы менен. Ошол 5 таштын размери тоголок болот. Эми таштардын размери, мен 5 ташты адашып атам. Ошо таштар тоголок размери өзгөрүп, бир жери кыйылып калганда бошошот, жана пружиналары былчыйып калганда. Мен азыр алдыда дагы видеоду чыгарып берем. Буну ошол эгерде ичин ачпай эле текшеребиз десек, муну айланбай аткан жагына коюп туруп эле молоток менен урабыз, катуу эле. Потому что бул моторго чыгып урулганда катуу эле удар менен урулат, эчтеке болбойт. Урабыз, ошо айланбаса, бул иштеп аткан болуп эсептелет. Эми азыр мен катуу урбай атам, негизи катуураак эле уруп, мына пальчикти коюп алабыз, что айланып айланбай атабы сезип туруш үчүн. Анан кийин редуктор, мынакей сам редуктор мына темир болуп эсептелет. Себеби могу темир, мына бели втулкасы бар мына бул жерде. Ошо втулкага отурат дагы, мына мен пластикти кармап алып, мына айлантып атам, көрдүңөрбү? Айланат. Бул пластик средний объемда отурат дагы, кыймылдабайт пластик. Болгону ортодо якорь айланганда, мына якорь мунун ичине түшүп айланганда, бул мына 3 шестеринен айлантат, 3 шестеринен муну чуркайт. Ошо чуркаган мезгилде анан мына өзүндө кыймыл пайда болот да. Бул почти редукторлордун, стартерный редукторлордун баардыгы окшош болот. Эгерде мына шестерналардын втулкалары талкаланып кетсе, же болбосо мунун ортосундагы именно мотордун огу түшө турган жердеги втулка талкаланып кетсе, же болбосо бул жакта втулка талкаланып кетсе, уже редуктор клинтетип иштеп баштайт, кыйынчылык менен. Кар деп үн чыгарып жүрүп, ошонун баардыгы редуктордон чыгат. Ошол себептен редукторду кандай эми обслуживание жөнүндө сүйлөшөлү. Эми мына стартер толук чачылды. Эми обслуживать эткенде бизде азыр бул жер толук жуганга шарт жок. Негизи мына менин жеке өзүмүн практикам боюнча бунун ичинде кандай гана литол болбосун, кандай гана май болбосун,
Бул мындон электронный буюмдарынан сырткары мына щетка жана обмоткадан сырткары баардыгын бензинге салып жууш керек. Эми карп гана жууйн десек, бул карп деген кымбат туурабы? Бир мындан кеткенде 2-3 карп кетип калат. Бензин бир мынча баклажка жарым литр бензин болсо, бир идишке щетканы салып алып, малып мынтип таптаза кылып жууп, бензин тез учат, бат кургайт. Анан таза тряпка менен кургатып, ар бир тиштеринчи, анан жаңы май куюш керек. Себеби эски май составында нонун ичинде мелкий стружка турбайбы, топурак. Мына ушул кирлер кирет дагы, литолдун составында бир растворго айланып калат, кычыр деп. Ал болсо металлдардын жейилишине алып келет. Металлды, мисалы, именно темирди жей албаса да, мына пластикти жейилтет. А бул пластиктин жейилиши акырын барып отуруп, канчалык кичирейген сайын бул пластикти акыры ичин талкалап таштайт. Ошол себептен ичине толук ачылдыбы, зерикпей 5 мүнөт жууп, 5 мүнөт кургатып, анан кийин калганын нерсе кылатырган болсок, бунун өмүрү дагы узарат. Ошентип тазалап туруп жийиш керек. Кайра чогултуп аткандачы. Эми азыр биз кайра чогултабыз, чогултканда туугандар, эми жуудук деп элестетели. Азыр бул теоретически да. Анан бул жерде туугандар, бул жерде дагы именно адамдар бул жерге май сушпайт, майды бул шестерине кашпаш керек. Анан литолдун суюгу болот, коюусу болот, суюгу керек. Коюусу бул жерде бендекстин кыймылдашына тоскоол болот. Мына азыр бул жерде өзүнүн штатный суюк литол турат. Бунун иштешин караңыздар, көрдүңөрбү? Канчалык. Эгер коюу литол шоп койсо, ушунун түшүшү жайлап калат. Бунун моторго кайтышы жайлап калат. Ошон үчүн буга суюк литол иштетилет. Анан дагы эле мына стопурду унутпайбыз. Азыр менде мындай бир эле набор бар. Ошол набордун жардамы менен мен силерге көрсөтүп атам. Негизи буну такканда 13 головканы салып туруп эле 13 головканы менен эле ылдый көздөй бир уруп койсо тагылып калат. Анан кийин ошол шестернаны бир аз салганыңардан кийин кеңейип калат. Ошо кеңейген шестернаны бир аз эгер мындай ээндүүлүгүн кичинертип койбосоңор, анда жакшы кирбей калат. Ошон үчүн кычкач болсо кычкач, молоток болсо молоток акырын мындай уруп, бунун размерин кичинертип коюшуңар керек. Болбосо азыр мына сыртындагы объемасы кирбей кыйнайт. Буну койгондо туугандар, мунун кайсыл жери ачык болсо, ошону карама каршы жагынан жерге якорун коюп туруп эле акырын стучать этсеңиздер, мына кирип баштайт. Негизи азыр молоток болгондо жакшы болмок. Бирок азыр биз без молоток ушул нерсени кылганга аракет кылабыз. Буну туугандар, бул көчөдө каласыңар, стартер дайым эле гаражга келип бузулбайт да. Ошол себептен ушул ыкманы көрсөтүп атам. Негизи бул колхоздун метод болуп эсептелет. Мынакей салынды. Мына жөн эле отвертка, молоток жок, бир эле набор менен стартер чачып жеп атам. Анан кийин шестерналарды албетте эч кандай мусор болбош керек, таптаза болуш керек. Биринчи очередте таптаза бойдон чогултулат. Чогулуп бүткөндөн кийин анан бул жерлерге ушул ачык жердин 3төн 1ине литол салынат. Толтуруу эмес, адашпайбыз, Но жылчык канчалык чоң, ошонун 3төн 1ине май салыш керек. Калган жерине айланган тоскоол берет болбосо. Салабыз, резиналарын өзүнүн ордуна салабыз. Резинанын өзүнүн түшө турган месталары болот. Эгер месталарын өзгөртө турган болсок, анда мына именно болт түшкөн жерлери туура эмес келип калат дагы, кийин болттар түшпөй калат. Ошентип даярдап алдык. Бул жерин, втулкага кире турган жерин майлайбыз сөзсүз түрдө. Жилканы заранее алдын ала даярдап салып алабыз. Анан кийин ордуна салабыз. Ордуна саларда шашылмай жок. Могу именно саморез каткан жерлерини өзүнүн мизине келтирип салышыбыз керек. Себеби өзүнүн ордуна келтирбесек, болттарынын жылчыктары турбайбы? Ошол жерде корпуста дагы ушундай жылчыктар бар. Эгер туура салбай турган болсок, анда болт кирбей калат. Анан могу втулканы дагы обмотканы, втулкасыны өзүнүн огуна түшүрүш керек.
түшкөндөн кийин мынтип плотный түшөт. Отбойнигин коебуз. Отбойнигинде эскертип кетейин, тыйын деген запчасы болот. Ушул тыйыны жок болсо резинаны бат эле жанчып таштайт. Бул тыйын жоголуп кеткен болсо 1 сом тыйынды чекелерин кесип ушунда алып салып койсо болот. 1 сом обычный тыйын бар го. Ошол жарай берет. Эгер жоголуп кетсе кокустан. Атайын тинекеден андай кесип отуруш шарт эмес. Отбойникти салып алдык. Эми экинчи маселе редуктор вытягивающий салабыз. Вытягивающий салганда оң тетирси бар туугандар, караңыздар. Кайсыл контагы чакы боковойунан чыгып пайка болуп турган болсо, ушул щетка жагы болуп эсептелет. Мына карагыла. Бир контакт чыгып, бир болтко катып атат, көрдүңөрбү? Мынга эчтеке катпай атат. Но именно ушул контакт щетканы болуп эсептелет. Ошону катырып атканда муну илип туруп, муну салгандан соң айланат да бу. Ушуну моторный жагына каратабыз. Баягы. Мотор жакачы, себеби мотор ушуга катат, щетка. Эгер мындагынан катырып алган болсок, просто жетпейт да, зымычы. Ошону маани бересиңер да. Анан кийин болттарын акырын баяндай кылып алсаңар, биринчи не деп коет? Зубун илештирип аласыңар. Башында стартер чогултуп атканда жөн эле бүт чогултасыңар. Катып тартпайсыңар эчтекеничи. Сөлөкөтүн чогултуп бүткөндөн кийин акырында болот. Эми мотор чогултабыз. Мотор чогултканда баягы айтып кеткендей эле чачылып кеткен щетканы 22-24 щетка 22-24 болот көбүнчө эле. Щетканы туугандар карагыла. Эки колуңар менен эки щетканы, эки колуңар менен эки щетканы кармайсыңар. Азыр. Буну эч бир адамсыз кылганды үйрөнүш керек. Эгерде бирөөгө зависимый болуп үйрөнгөн болсоң, өзүң эч кандай иш кыла албай каласың. Головканын аркасына саласыңар, ылдыйга басасыңар. Мынакей даяр, көрдүңөрбү? Муну коесуңар. Шырк. Головка түшүп кетти. Мынаны даяр кылып аласыңар. Бирок ушуну бул жака салып аткан мезгилде көп адамдар щеткадан кармап салат да. А бул жер ичи магнит, бул темир, ичинен шыркы сор кирип кетет, щетка колунда калып кетет. Ошол себептен щетканын якордун ичинен кармайсыңар. Ичинен салып, мына карагыла. Мындай келди, мына карагыла. Бул жерде кармайсыңар, мына пальчик менен, анан муну каалагандай диаметрде айландырып, щетканын бул жеринде резинасы бар. Ошону өзүнүн ордуна келтиресиңер. Мындай болот. Толук түшкөндө муну бир аз тарчайт этип турат. Эми ар стартер ар башка болот. Себеби муну капкаганда да кичине зазор бар да. Щот салып атканда щетканын бул эки саморезинен корпустан масса алат. Ушул именно масса каткан жерлерди наждактап тазалайсыңар. Жана бул втулкага кире турган жерлерин майлап, анан чогултасыңар. Эң алгач эки щетканын саморезин илештирип алыш керек. Болбосо баягы общий катырып бүткөндөн кийин саморезин орду башка жака жылып кеткен болсо, бурай албай каласыңар. Мына илештирип алгандан кийин мына мотор даяр. Моторду туугандар, мына эки болт түшкөн жери мына жерге дал келиш керек. Дал келбей калса, болт кирбей калат, ошого карап саласыңар. Бул баягы шестернасы түшкөнгө чейин шестернаны мына колуңар менен муну айлантсаңар да болот. Мына, мындай болот. Мен эми негизи үйрөнүп калгам, кандай мынтип шашпай, нервиштетмей жок, талкала бермей жок. Тип өзүнүн ордуна түшкөндө дырк деп плотно түшөт. Уруп, кагып, малатып кереги жок. Бул жерде көп адамдар ордуна түшүрбөй жанчып катырып таштайт, саат айланбайт. Эмес кетип калат баягы. Диагонал кетип калат да. Тоже мына илештирип алгандан кийин, анан кийин мына бүт баардыгын мына караңыздар, щеткаларды бүт баары тагып алгандан кийин баардыгын өзүнүн аягына чейин жеткирип катырып алабыз. Негизи стартерди эгерде жакшы караган болсок, кол менен эле ушинтип катат.
акырында эле бир аз толчок берип коюш керек. А эгер мурда баягы сарбайт этип бузуп чыгарылган болсо, анда уже начар болуп калат. Мынакей каткандан кийин туугандар, эми 8 головка. Эми биз муну бул жагынан бурай турган болсок, биз жулуп алабыз. Дайыма ушунун именно ушул территориядан кармап эле бурасак, канчалык күчүбүз жетип атат. Ушундай кылып туруп канча күч жетип атат. 3 эле пальчиктики негизи жетиштүү. Ушу 3 эле пальчик менен мынтип тартып болду. Стартерге андай чоң эменин кереги жок. Болт ошон үчүн да кичинекей болт койгон. Эгер бул жерге катуу бекитиш керек болгондо чоң болт коймок да. Ошондой эле могу саморезлерге дагы. Ошондой эле мына болтка дагы. Баардыгына эле ошондой эле аяр мамиле кылыш керек. Эми аярды катырбай койбош керек. Катырыш керек. Баягыны чувствовать этиш керек да кол менен. Баягы килограмм болот го. Ар саморездин, ар болттун өзүнүн килограммын чувствовать этпесең, жулуп аласың да. Резьбасын сарбайт этип коесуң. Ал болсо ал запчастьтын өмүрүн кыскартат. Мынакей стартер даяр туугандар. Текшергенде корпуска массаны катырабыз. Мынуга плюсу беребиз. Мынуга плюс бергенде ичинде электромагнит болот, мына плюс ыргыйт, иштейт. Шыр иштеди, сала беребиз. Болду. Видеону өчүр.